Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилlah, вассалату вассаламу аля расулилlah. Урматтуу дамдалар, урматтуу казаке, урматтуу каракелер, мына бүгүн ушундай бир кубаныч күндө отурабыз. Баягы Курандын башталышы деп буга чейин башталыптыр, эми бүгүнкү расмийлештирип баштап коелу деп атабыз. Анан бул нерсени туура түшүнөлү. Азыр, Кудайга шүгүр, жергебиздечи ар бир үйдө деле хатым болуп атат. Бирок, урматтуу бир туугандар, жанагы жамаат үйдө окулган намаз менен жамаат менен окулган намаздын айырмасы 27 эсе сооп дегенге шарх жазган, ушул хадиске шарх жазган аалымдар ушундай дешет экен: бул Алла Тааланын берген берекетине бул математика илиминин күчү жетпей калат экен деп. Бирге бирди кошсо эки болуш керек, 27 деген сан кайдан чыгат деп чыгарасаңыз, ошол сыяктуу Алла Таала чексиз соопторду берет. Анан жергелерибизде эмне деген күндөрдү көрүп атабыз. Таксырлар, биздин таяна турганыбыз Куран. Куран ушундай бир китеп. Куран ушу кара сыйкыр дейбизби, көрө албастык дейбизби, адамдын көзү, сөзү, ушунун баардыгын талкалап талкалап бычыратып ие турган китеп. Ушул Куранды могу аска зоолордун, тоолордун үстүнө таштаганда, тоолордун ушу пырым пычыр болуп кеткенин көрөт элең дейт. Урматтуу бир туугандар, Курандын күчү ошондой экенин билели. Анан ушундай адамдардын баардыгы мына бул жерге, ушу курортто, мына могу жер, Алла ыраазы болсун, мына президентибиз куруп берди ушул жердичи. Ушул жер илгери бир адамдардын тарыхы ушундай экен, мен тарыхын толук билбейм, мына казакелер тастыктап коер. Ошо бир такыба адамдар ушул жерге мечит салган экен. Кийин Советтер Союзу болуп, ал бузулуп, башка нерсе, эң анан мончо болуп, анан ушу бул жерде, мына биздин резиденция, президенттин резиденциясы бар бул жерде. Ошонун жанында анан ушул жерди көрүп калып келип, мына казакелер, биздин Тойгонбай Жоробаевич, ошолор сунуш кылып, анан президентибиз ушуну, көрдүңүздөр, татынакай кылып салып берди, көрдүңүздөр да. Анан ичинде ушул жерде экинчи этаждары, подвалдары, ушул жерге бир, Кудайым буюрса, чоң бир мындай семинарларды, конференцияларды өткөрөлү деген ниеттерибиз бар, таксырлар. Анан биз Бишкекте бул ийгиликтүү ишке кетти, 2 айга жакындап калды. Балдарга аябай, бир 27 жигит тынбай окуп атат да. Анан Куран окулган жердечи, бул жерге адамдардын жүрөгү байланып калсын деп атабыз. Же болбосо башка жерде Куран окулбай, ушуну түзүп атабыз дебейбиз да. Баардыгыбыздын ниетибиз: эй, ушул жерлерде Куран окулат деп. Могу жерге эмне деген, курортко эмне деген адамдар келет, оорулуулар келет, ошолорго шыфа болсун, элибизге тынчтык тилейли, ушул жерде Куран үзгүлтүксүз окулуп турсун, биздин Куран окулган жер бар, тынымсыз деген нерселерчи, хатым болуп атат деген жерлер. Көрдүңүздөр, Курандын шафааты эки дүйнөдө, урматтуу бир туугандар. Икраул Куран фаиннаху яти яумал кыямати шафиан ли асхаби. Куран окугула, кыямат күнү окуган кишине шафаатчы болуп келет деген. Курандын бир гана кыяматта эмес, бул дүйнөдө шафааты бар экен. Урматтуу бир туугандар, мен ва амма би ни'мати роббика фахаддис деп, өзүңдүн жакшы Кудайдын берип аткан ниыматтарын адамдарга, жакшы көргөн адамдарга кээде бөлүшүш керек экен. Мына Куран деп, биздин Куран жаттаганыбызга мына 30 жылдай болду да. Курандын ушундай дүйнөдө шафааттарын көрдүм, айтып отурсам түгөтө албайм, урматтуу бир туугандар. Куран деген ушундай шафаат. Алла Таалам, иншалла, Курандан айырбасын. Анан Куран ушундай ыйык китеп болот экен. Көрдүңүздөр, мына бир 600 беттен турган китеп, бирок ушуну мусулман да мойнуна алат, кафырың да мойнуна алат, мунафык да мойнуна алат, бир салих дагы мойнуна алат. Ким болбосо, дүйнөдө эң көп окулган китеп ушу Курани Карим. Мындан көп окулган китеп жок, урматтуу бир тууган. Кээ бир карыларыбыз, имам Нафи деген кыраат илиминин атасы болгон киши, ошол киши ушинтип жашы карып калып, анан кыраат илимин үйрөткөндө токтоткон экен. Эмне дегенде, карыганда кичине зээнден чыгат, ката нерсе, ката кылдырып алам деп корком деп. Ошондо жанында туруп, ушул бир тууган карындашы да ушу Куранга кызмат кылган аял экен: «Эй, аке, ушу нерсеге сен кызмат кылдың, уланта берсеңчи», — дегенде, анан ыйлап айткан экен: «Кудай Таала мага ушундай ниымат берди», — деп бир бурушту көрсөтүптүр. «Ушул бурушта окуп отуруптур, 18 000 жолу хатым кылдым», — дептир. Көрдүңүздөр, экинчи китепти, бир экинчи бир китеп көрсөтсүнчү дүйнө. 18 жолу окугандачы, эй, сен жиндисиңби, бир китепти 18 окуй бересиңби дейт. Бунун ушундай көп окулушу эле уже Кудайдын сөзү экенине далил, урматтуу бир туугандар. Дүнүйөдө бир аалымзат хайрукум ман таалламал Кур'ана ва аллама. Силердин эң жакшыңар деп пайгамбар, Куранды үйрөнүп, башкага үйрөткөнүңөр дегенди ушундай кабыл кылып, ошондон кийин бир медресенин короосунан чыкпай 70 жыл дарс бердим деген. Курандан гана дарс бердим деген. Ошентип өмүрлөрү өтүп келген. Куранды ушинтип сактайт. Инна нахну наззална зикра ва инна лаху лахафизун. Куранды биз өзүбүз түшүрдүк, өзүбүз сактайбыз деген. Кантип сактайт? Ушундай сизди колдонуп сактайбы, бизди колдонуп сактайбы, Алла Таала сактайт, карасаңыздар. Көрдүңүздөр, ушу кичикей убакыттын ичинде биздин жергебизде канча кар экенин билбейбиз. Бирок ошо карларды жакшы үндөрү бар, башкаларын терип келип, ушул жерде дайыма Куран окусун деп атабыз. Бир Бишкекте кылдык, экинчи бул жерде. Иншалла, аягы Кудайым буюрса уланып кетет. Кыяматка чейин ушул жерде Курандын үнү үзүлбөсүн, урматтуу бир туугандар. Кудайым буюрса, бул Курандын шафааты, Кудайым буюрса, Курандын урматы менен, окулган Курандын урматы менен жергебизде тынчтык болсун. Бир дагы душмандардын бир дагы огу атылбасын. Ооруларга шыфа болсун. Ушул жерге кызмат кылгандарга Алла Таала берекелерди берсин. Өмүрүбүз эң чоң шараф, эң чоң сыймык бул Куранга кызмат кылуу. Алла Таалам ушу Курандын кызматчысы кылсын, урматтуу бир туугандар. Пайгамбарыбыз Куранга кызмат кылган, сахабалардын, улуу заттардын кызматы Куранга кызмат кылган, табииндер Куранга кызмат кылган. Бүтүн улууларыбыз Курандын кызматында келатат. Бизди да Кудай Таала ушуга таза колдонсун. Куран тазалыкты сүйөт. Куран күнөөкөр адамды өзү эле түртүп чыгарып коет, урматтуу бир туугандар. Канчалаган кары жаттап алып туруп, башка жаңылышкандар канчасын унутуп калганын көрдүк. Бул Куран деген ушундай таза нерсе экен. Ибн Аббас деген, Аббас шейх деген Египетте ушундай чоң шейхибиз бар. Ошонун Алижан кареке айтат, бул Өзбекстанда машхур Алижан деген кареке бар. Ошол киши китебине жазыптыр. Аббас шейхтин астында мен окудум дейт барып дейт. Аббас шейх ушинтип окуп отуруп, кичине боорунда проблема бар эле, акырында больницага түшүптүр дейт. Анан ушундай шейхти сыйлаган адам, чоң чоң акчасы бар адамдар барып, эй, Германияга алып баралы, Америкага алып баралы, ушул жерде дарылаталы десе эле, өзү египеттик киши жок деп жатыптыр. Ушинтти дейт: азыр силер даярдангыла, мен калимамды айтып эметип туруп, жаназага даярдана бергиле, мен ушундай өзүмдүн акыркы сөздөрүмдү айтып кетем деп, калималарды кайталап кайталап туруп, ошентип жаны чыгып кетти дейт. Мен ошондон үлгү алдым: Куран окуп жүрүп, Куранга кызмат кылган адам өзү каалагандай өлө алат экен дегенди чыгардым дейт. Көрдүңүздөр, бул дүйнөдө жакшы жашамак бар, жакшы өлмөк эч кимдин колунда жок. Урматтуу бир тууган, баарыбыз дин кызматында. Өлүмүбүз кандай болот, Кудай билет. Суу деп коет, билесиңер, көрдүңүздөр, жаман өлүм деп. Кудай сакта, Кудайым сактасын, урматтуу бир туугандар. Баардыгыбызды ушундай жакшы даражада ниет кылсын. Бул дүйнөдө, урматтуу бир туугандар, бири бирибизди сыйлайлы, урматтайлы, кадырыбызга тирүүлүктө жетели. Анан карекелер, силерге кайрылаарыбыз туура могул жерде Куранга шашылып келип убактыңарды бөлгүлө. Ушунча Куран канча жыл окулат, иншалла, кыяматка чейин тынбасын, ошончонун баарын хатым кылгандын сообун аласыңар. Муну силерге үйрөтө албайм, таксырлар. Ушуга кызмат кылгандар да ошондой. А үйдө деле хатым болуп атпайбы деген сөздөр болот, бирок могу жердеки үйдөгү хатымдан башка. Муну мен таянып туруп айтам, көрдүңүздөр да. Бул жерге, анткени адамдардын баардыгы жүрөгүн берет, Куран деп ушул жерге келип дубасын кылат, келип туруп ушул жерде үмүт болот, биздер бир жерде Куран окулуп турат деген үмүт болот. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбызга Кудайым ошо жакшылыктарды насип кылсын. Мына, иншалла, казеке сиздерге күч кубат берсин. Алла Таалам Куран кызматынан айырбасын. Куранга кызмат кыла берели, Алла Таалам калганын, иншалла, өзү түздөп коет. Ушуга толук ишенели. Дүнүйө акыретибизди, иншалла, Курандын кызматынан айырбасын Алла Таалам. Сиздерге чоң рахмат, дамдалар, каракелер, күч алыңыздар. Бишкекте экзамен алдык, эң үнү, тажвиди, махражтары, башкалардын баардыгын ордуна келтирген карыларды тандап алдык. Кудайым буюрса, бир мүнөт тынып калган жок. Бир гана фарз намазда туруп намаз окуп атышат, ошол кезде кайра улантып атышат, көрдүңүздөр. Ошо бир суткада бир хатым бүтүп атат. Кудайым буюрса, 2 ай болуп калды, иншалла, күч алып, бир системага түшүп калды. Элдин баардыгы ошол жерде, аксакал адамдар келип, ошол жерде тышында куран окуп, ыйлап, ошол жерде дубасын кылып, канчалары кетип атат, таксырлар. Биз да могу татынакай салынып берген жер, ушул жерди ылайык көрдүк, анткени курорт, көрдүңүздөр да, адамдар келет, сонун, аябай ошо куран хатым болуп турганга ылайык, көрдүңүздөр, тазалык, баардык условия бар, иншалла. А башка жактарындагы, кудайым буюрса, биз дагы жардамыбызды кылабыз, кудайым буюрса. Каракелердин басканы, турганы, ушул жерден кете турган расходтору, башкаларын, иншалла, кудайым буюрса, баардыгы жалпылап туруп, ушу бир кантип ушу мамлекетте, ушул жерде 6 миллион, 7 миллион калкыбыз болсо, 6 миллион мусулманыбыз бар. Ушу эки жерди кантип ошо эптей албайбыз? Жөн эле эптейбиз, иншалла. Буга толук ишенич кылалы. Алла таалам ыраазы болсун, өмүрүңөргө береке берсин. Кудайым, аллахумма заййинна бизинатил Кур'ан, Алла таалам Курандын кооздулугу менен кооздогон болсун. Ва акримна би караматил Кур'ан, ва шаррифна би шарафатил Кур'ан, ва албисна би хилатил Кур'ан, ва адхилна الجنة بشفاعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن. Алла таалам, кудайым, ушул жерде өзүңдүн каламың окулуп турсун деп жакшы ниет кылып атабыз. Кудай таала ушул жерге баардыгы жүрөгүн берип, ушул жерде куран окулуп атат деген пейил менен, ошондой жүрөктүн токчулугу менен жашашты кудайым насип кылсын. Алла таалам ушуга себепчи болгон, ушу шарттарды түзүп аткан инсандардын баардыгына кудай таала жардам берсин, окуп аткан каракелерибизге күч кубат берсин, курандын урматы менен урматтуу, курандын шарапаты менен шарапаттуу кылсын, курандын урматы менен бүткүл үммөткө кудай таала жардам берсин, эки дүйнөнүн бактысын берсин, куран жолунан айырбасын. Кандай кылабыз деп кеңеш сураган кезде, самолетко олтуруп, Москваны тегеренип учуп, хатымыл куран окулган деп айтылат, туугандар. Мына ошол хатымыл курандын фазилаты менен ошончо күчтүү, эч кимдин күчү жетпей жаткан германиялык аскерди 28 адам биринчи жолу сокку уруп, ошол жерден мизин кайтарган тасылдар. Мына ошол жерде канча диндин өкүлдөрү жана канча улуттун адамдары турду. Куран окулуп, мына биз куранды окуп бүтүп, колду көтөрүп дуба кылсак, орусу дагы, христиани дагы, бул буддисти дагы, башкасы дагы, хазират, баардыгы кол көтөрүп дуба кылып атат. Амин. Мына азыр, хазират, мусулмандардын башын бириктиле, ынтымак. А тиги жерде Алла таалам курани каримдин фазилаты менен ошончо диндин, ошончо улуттун башын бириктирип коюп атат. Ошол улуттарды мен көрүп, ушу көзүм эмес, жүрөгүмдөн канакты, таксырларым. Себеби арабчаны түшүнбөсө дагы, алла тааладан тынччылыкты каалап, тынччылыкты тилеп дуба кылып атканыбызга баардыгы кол көтөрүп, максатташ экендигин, тилектеш экендигин билдирип, кол көтөрүп дуба кылып атат, таксырлар. А бул жерге келсем, ошондон кийин эле бул жерге келсем, хазиретке окшоп мен имамга өттүм. Биздин салафи туугандарыбыз үч жолу дуба кылсак, үч жолу тең колун көтөрүп дуба кылбады, туугандар. Эми айырмасын карап көрүңүздөр. Мына хазират жана жакшы бир машһур хадисти айтып өттү: «Ман лам яшкурин-нас, лам яшкурилла». Эгерде биз адамдын жакшылыгына рахмат дей албасак, алла тааланын жакшылыгына рахмат дей албайбыз, туугандар. Алла таалам дагы бир адамдан, бир аттан оомат берет дейт. Мына, хазират, мен ушул сөзүмдү аманат катары айтып коюшум керек. Бул пикир менин көптөгөн учурлардан жүрөгүмдө жашайт. Мына эң биринчи жолу мен ушу каракелердин алдында айтып атамын. Хазират болуп, муфти болуп, муфтиятка келгенде 2 миллион доллар карыздын үстүнө отурган, таксырларым. Мына ал кезде биз дагы кандидат болгонбуз. Ошону кантип төлөйт экенбиз деп түнкү уйкуларыбыз качып кеткен, таксырларым. Мына курандын фазилаты менен муфтияттын ошол карызы төлөндү. Бул тигинин кыйындыгы, бунун кыйындыгынан эмес, курани каримдин фазилаты менен болду, таксырларым. Мына ушул хазирети муфтибиз 30 пара куран жактаган, мураптап, кары куранга амал кылган киши экен, таксырларым. Андан кийин биздин башыбызды бириктирип, казылардын башын бириктирип айттык: «Казакелер, келиңиздер, эли журтубузга, муфтиятка, мамлекетибизге дуба кылып турайлык. Келиңиздер, биз бир жамаат болойлу дагы, хатымыл куран окуп турайлы». Мына күнүгө, ошондон бери күнүгө хатымыл куран окуп келебиз, таксырлар. Андан кийин дагы мына ушундай бир сунушту таштады: «Келиңиздер, эми 24 саат бою хатымыл куранды токтотпой окуп, эли журтубузга, мамлекетибизге, мусулмандарга, ааламга дуба кылып турайлык», — деп, таксырлар. Мына ушул жерде отурган аксакалдардын бир нечеси менен, хазират, мен кеңештим, машвара кылдык. Бирок көптөгөн биздин ишенген, таянган аксакалдарыбыз, кишилерибиз акча болбосо, бул ишиңер иш жүзүнө ашпайт деп, биздин оюбузду таш капкандай кылып артка какты, таксырлар. Хазират, бул жер Бишкек эмес экен, бул жер Борбор эмес экен, бул жерде чоң бизнесмендер жок экен, бул жерде Бишкектеги акча да жок экен, туугандар. Акыры айла кетти. Анан каракелерибизди, жашын дагы, карысын дагы чакырып туруп: «Я Раббим, ушул Курани Карим акча менен инсанга муктаж эмес го. Бар табакел Аллахым, эртең кыямат күнүндө эгерде ушул Куран башталбай, жанагындай болуп токтоп, күчүбүз жетпей кала турган болсо, Аллахтын алдына барганда: „Я Аллахым, биз баштаганбыз ушул Куранды, бирок ажыз экенбиз, күчүбүз жетпей калды. Аллахым, биз аракет кылганбыз“ деп айтканга жообубуз болсун» деп, бар табакел деп, анан сиздин ушул сунушуңуз менен, буйругуңуз менен 6-октябрь эме, декабрь күнү аксакалдарыбызды чогултуп, бисмилля деп баштадык, таксырым. Жылаңач колубуз менен, акчасы жок, жанагы асхабы суфанын ауратын жапканга кийими жок сыяктуу эле, дал ошондой акыбалда баштадык, таксырым. Бирок мынакей, кудай кааласа, Алла Таала Курани Каримдин фазилаты менен мына ушу карыларыбызга күч кубат берип, 2 жумадан бери, кудай кааласа, эч кандай үзгүлтүк болгон жок. Кайрадан карыларыбыз, Алла Таалам ушу иштихатын көтөрүп, ушу балдарыбыз ушул жерге келип, кудай кааласа, күндөн күнгө алдыга кемчиликтерибиз жоюлуп кетип атат. Мына түз эфирге дагы ошо 100 000 сомдук телефонду ала албай, канча нары бери бастык, буну деле Алла Таалам жеткизди. Мына бул китеп койгуч эмебиз жок ушул жерде. Мына бүгүн эле китептерди тизип, куран окуп отурат эле балдарыбыз, мына бул да келди, таксырлар. Бул Куранга Алла Таалам өзү кызмат кылуучулардын жүрөгүнө салып коет, кудай кааласа. Мына ушул сунушту баштаган азирети муфти Замир карыга биз Жалал Абад жергесинин атынан, мына ушул жерде отургандардын баарлары карылар, таксырлар, ушул карыларыбыздын мынакей баш бириктирип, ынтымагында ушул ишти баштадык. Алла Таалам ушул токтоп калбастан давам этип, биз ниет кылдык, кыяматка чейин токтобосун деп. Ошого, кудай кааласа, бүгүн ушул өзүңүздүн берекелүү сөздөрүңүздү айтып, карыларыбыздын бир духун көтөрүп, өзүңүз, кудай кааласа, мына ушул биздин михрабыбызга олтуруп баштап берсеңиз, калганын дагы, кудай кааласа, биз каракелерибиз менен биргеликте давам эте беребиз. Азыр биз колубуздан жеткени ушул болду, хазиретим. Балдардын үч маал тамагын чечкенбиз. Анан кийин түнкү саат 12лерде дагы бир жолу тамак алып чыгып, балдарыбыздын тамагын берип атабыз. Бирок бул карылардын баардык проблемасын чечип койдук деген ой, максат эмес, таксырларым. Кудай кааласа, мына хазирет менен жана сүйлөшкөндө дагы айтты, кудай кааласа, мындан ары баардык кемчилигиңер чечилип, ортого Алла Тааланын берекеси болот деп. Ушул жерде мынакей чоң чоң аксакал карыларыбыз турат, ушулардын дубасы менен, ушул кишилерибиздин шакирттери менен баштап алдык. Кош келдиңиз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.